Cemaat minin çoğu okup jatkanda kim imam bolu kerek, bilimi bolup turup imamdıka çıkpasa künö emes pi? Bilimi bolup turup imamdıka çıkpasa künö emes, birok özünün namazı tora emes bolup kalışı mümkün da. Анткени жамаатта арабчаны так айткан илимдүү бала болсо, арабчасы так эмес адам имамга чыгып калса, аркы бала эгер мааниси өзгөрүп кете турган болсо, намазын кайра кайтарыш керек болот. Ошондуктан арабчаң жакшы эмести билесиңби, умтулба имамга чыгууга. Биринчи жамааттан сураш керек, карылар барбы дебе? Эми карылар менен аалымдар болсо арасында кимди чыгарыш керек? Эгер кары намаз өкүмдөрүн бар мыкты билсе кары чыгат. Бирок бары кары эле, бирок илими намаздын ибадат жөндө азыраак болсо, аалым чыккан дурусураак. Анан имамга макрулорду дайыма кылган адам чыккандагын макру болуп эсептелет. Мисалы, макру нерсе эмне? Тамеки тартуу, насвай тартуу мисалы. Бул макру, арам деп так айта албайбыз, анткени кескин далил жок. Бирок дайыма кылгандыктан бул макру көп кылынганда чоң күнөөгө айланат. Ошондуктан эгер жамаатта мисалы андай адамдар болсо чыкпай эле койгон жакшы. Бул ким үчүн күнөө деген дагы маселе болот да. Чыккан имам үчүн күнөөбү, ошо макру амалы бар же жамаат чыгарып койгон үчүн күнөөбү, да? Кимиси сунуштаса ошон үчүн негизи. Бирок жамаат билбесе аны аларга күнөө эмес. Бул жакшырагы алар чыкпаганы жакшы деген сөз. Бирок алар чыкса, алар эмес бузуку чыкса, бузук эмес золим, Кудай сактасын, адамдарды өлтүргөн адам өлтүргүч чыкса деле, анын аркасында намаз окуш бизде дурус. Намазыңыз туура болду деп эсептелет. Бул маселе акыйда маселесинде каралган. Күнөөкөр адамдан чыгып алып имам болсо, аркадагы адамдардын уюган намазы иншааллах туура. Аллахым баарыбыздын ибадатыбызды туура кылсын.